بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب والعاقبه للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته аллах тағалаға мақтолар айтып пайгамбарыбыз Мұхаммад хабиб мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салааттар айтып туғандар өзі өздің сөзі сөзүбүздү баштайбыз өзгөртүүгө тийиш сөз рубрикасынан бүгін біз жақшыға жанаш деген теманы өзүбүзгө алмакчыбыз эмне үчүн жакшыга жанаш эмне үчүн негизги көрсөтүүбүздүн максаты болгон экстремизм терроризм радикализмге ушундай бир мындай бир тиешеси бар деген маанини айткым келип турат анткени азыркы күндө урматтуу бир туугандар өлкөбүздө ар кандай митингдер болуп ар кандай көтөрүлүштөр болуп ошондой эле кээ ә, бирө чындыкты айтып чыгып аткан болсо башка бирөөсү өзүнүн жеке бир максатын өзүнүн бир инсандык пендечилик бир каалоосун ишке ашыргысы келип ә, турган адамдар болуп турат ошондуктан урматтуу бир туугандар мына ушул жакшыга жанаш деген сөздү баштамакчыбыз анда биз менен бирге болуңуз чындыгында жакшыга жанаш деген сөз бул шариятыбыздагы динибиздеги достук деген сөздү өзүнө камтып алмакчы адамдын коомдук абалы анын инсандардан ә, ажырап өзүнчө жалгыз болуп робинзон крузодой да эле ээн талаага кетип калуусун шарттабайт балким ал кимдир бирөө менен үй бүлө күтүп башка бирөө менен кесиптеш болуп ал эми үчүнчү бирөө менен дос болууга аны ошол ә, жашоосу ә, шарттайт чындыгында адам баласынын жашоосу анын күнүмдүк өмүрү үч бөлүккө туруп анын үчтөн бир бөлүгү жумушка жана жумуштагы кесиптештер менен бирге боло турган болсо жумушунун жашоосунун экинчи үчтөн бир бөлүгү анын үй бүлөсүнө жана үй бүлө мүчөлөрүнө арналып ал эми жашоосунун үчтөн бир бөлүгү анын дос жарларына арналғандығын. албетте баардыгыбыз баам сала бербегенибиз менен бул турмуштун чындыгы мына ушундай ә, болуп турат чындыгында достук ошондой эле ким менен жүргөндү эсепке алуу ким менен шерик болуп ким менен дос болуп ким менен кызматташ болуу керек экендиги адамдын өзүнүн ыктыяры кимдир бирөөнү бирөө мажбурлап аны кыйнап сен ушул адамга дос болушуң керек андай болбосоң болбойт деген сөздүн өзү жок чындыгында пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат Шындығында, мына ошол адам өзүнүн досунун дининде дейт демек өзүңөрдүн диниңерди карай турган болсоңор досуңардын ким экенин карагыла же болбосо досуңдун ким экенин айтып берсең мен сага сенин ким экениңди айтып берем деген накылдын дал өзі демек адам баласы өзү дос таңдап алады. бирөө мажбурлап дос кыла турган болсо байлаған туға байлагануга жарабайт дегенде булардын достугу достукка ашпай қалат Саяси достық, ошондой эле башка бир уурулукка достук ар кандай достук болушу мүмкүн бирок чыныгы достук бул кудайдын ыраазылыгы үчүн аллахтын ыраазыгын алуу үчүн болгон достукту достук деп айтабыз чындыгында достук бул араб тилинде садака деген сөз дагы мына ушул сыкун чынчылдык деген сөзгө келип такалат демек достук Бұл эки адам бири бирине чынчыл болып, болған мамилесинде достық мамилесинде чындық бола тұрған болсо мына ушул дос ал эми андан башка кудай ә, үчүн эмес жөн гана бир башка бир нерсе үчүн болсо булар дос емес, балким бири бирине мунафык өңдөнүп аткан сыртынан жашырган менен ичинде башка бір нәрсесі қамтылып тұрған адамдар деп да тура болады. Чынығы ә, досту тандап алуунун негиздери кандай анткени азыркы учурда биздин балдарыбыз кыздарыбыз интернеттен досторду издеп көчөдөн досторду издеп ошолордун сөзүн угуп мисалы үчүн туура эмес сирияга кетип калганы бар туура эмес жаңжалдарга ызы чууларга ал эмес кээде мамлекетти бүлдүрүп кое турган бузуп кое турган бир коркунучтуу окуяларга шерик болуп аралашып кетип калган учурлары бар демек адам кимдин сөзүн угуш керек ким менен дос болуш керек деген мааниге ар бир ата эне сөзсүз түрдө маани берип ошол нерсеге кунт коюп угуусу керек Шындығында адам баласы өзүнө дос тандап өзүнө шерик тандаганда адамдар анын кулк мүнөзү жакшы деп күбөлүк берсе анын дини бар дыянаттуу ә, диндар деп айтышса ошондой эле адамдар арасында ал адамды абийирдүү деген сөз жүрүп жана аркасынан жаман сөз ээрчитпеген адам болсо анда мына ушул адамды дос тутуу керек адамдар жаман ууру кески мынау түштүктө касапати деп коет же болбосо кесепеттүү каргыш тийгир бир жүргөн жеринин баардыгы бир экөөнү эриктирбеген үчөөнү бириктирбеген жүргөн жерине чөп чыкпаган ушундай бир берекеси жок адамдар менен такыр мамиле болбош керек алардан алысташ керек анткени имам бухари рываят кылган хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтат да адам дейт өзүнүн досу кандай дейт адамдын ә, жакшы досунун мисалы жана жаман досунун мисалы дейт атыр саткан адам менен жанагыдай бир казандын көөсүндөй кылып жанагыдай темірді чаап жанагыдай темирчи устадай дейді егерде сенің досың атыр сатқан адам болсо ошондон жақшы атыр жыт тұрады дейді дейт ошол адамдан дейді ал саңа жытын берип тұрады дейді ошондон сен сатып алышың мүмкүн дейт сага айтор атырчы досуң болсо андан зыян таппайсың жоқ эле дегенде досуңдан жакшы жыт келип турат дейт атыр сатып аласың атыр белекке бериши мүмкүн айтор жакшылык менен жүрөсүң дейт ал эми жанагыдай бир кийими чаң болгон адам менен боло турган болсоң ошол адамдын жанагыдай чаңы сага жугуп калышы мүмкүн же болбосо ошол адамдан, адамдан терди башка бир нерсенин жыты келип турушу мүмкүн албетте бул хадисте элестүү айтылынган достун кесибине каралбайт бирок ошол адам менен сүйлөшсөң кандай болосуң тигил адам менен сүйлөшсөң кандай болосуң деген маани жаман адам менен дос боло турган болсоң анын жамандыгы сага жугат жок эле дегенде ошонун жамандыгынан сен жийиркенип ошол аркылуу сенин өзүң жаман болуп кетпесең дагы башкалар сен жөнүндө жаман экен деп ойлоп калат демек ар бир адам илим алып атканда болсун же бир тааныш тунуштар менен болгондо болсун же дос тутканда болсун ошол адамдын кандай экенине караш керек ошол адамдын кулк мүнөзү жүрүш турушу адеп ахылагы анын тутунган дини динаяттыгы диндарлыгы сага туура келеби жокпу деги эле сен ошондой болгонду каалайсыңбы деген маани андан кийинки бир маселе урматтуу бир тууганым адам Дос тутканда, дос издегенде анын туура пикир ойдун ээси болгондугуна маани бериш керек ой кандай ой эптеп сени бузуп бир жака жөнөтүп жиберүүбү же өзү ошону билип турабы же жашырынып алып эле бирнеркени айта берип ачыкка чыкпай турганбы илимин таразага салган салган эмеспи дег эле сага кандай жакшылык кылат ал айтып аткан сөзүндө сүйлөп аткан сөзүндө туура пикирди көтөрүп жүрөбү же болбосо туура эмес пикирде басып жүрөбү деген маани андан кийинкиси ал адамдын чечкиндүү акыл ээси болуш керек акылы кем адам ал сенден Ә, акылыңа пайдаланышы мүмкін, бирок акылы кем болгон үчүн сен акылдуу болсоң акылыңа деле пайдаланбайт ал эми саңа дайыма уятка қалтырып кое отырған авал болуы мүмкін үшіншісі табиаты тегіс өңгүл дөңгүл эмес болуш керек өңгүлдөңгүл адамдар дайыма өңгүл дөңгүл тағдырға өңгүл дөңгүл жолго салып коет эгерде анын табияты түз болуп ошол бир адеп ахлак менен суугарылган болсо мына ушундай ә, ә, дос тутканга аракет кылса жакшы анткени ошондой адам менен сен туура чечим кабыл алып жақшылыққа, ә, жана тозоктон құтылуға ұшыл дүйінен ақыретін жақшылығына жетуге ошол достыр саңа әлбетті себеп болып берет андан кейінке кейін Масел кейін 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 урматтуу бір туғанын, колдон келишинче ошол дос сени менен жашы куракташ болуп ошондой эле анын коомдук жана экономикалык абалы дагы сени менен бирдей боло турган болсо ошондо ал сага кожоюн болбосун же сен ага кожоюн болбостон дос болуп бири бириңер менен пикир алышып бири бириңер менен жашоодогу бир кыйынчылыкты жеңип көмөк көрсөткөнгө дагы албетте бул нерсе жакшы болот кээде карап отурсаңыз арасында отуз жаш айырмасы бар адамдар бири менен бири дос болот ал деле достук бирок чыныгы достук же болбосо достуктун өзүнүн мааниси мына ушул жаштары болған, тең түш болған адамдардың ор, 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 ортасында арасында кенен ачылат десек тур айтқан болобуз андан кейінке, дағы бір айта тұрған маселе достық болған адам ошол адам чынчыл болуп анан опа кыла турган болуп андан сырткары ыкыластуу болуп анан, анан сага жардам берип көмөк көрсөткөн адам дос болот а достук деген сөз менен болуп аш жегенде тойго барганда болуп ал эми сага жардам керек болгондо алыстап кете турган болсо албетте булар дос эмес кээ бир адамдар бузукулук иштерге дос болот саунага барганга дос болот уурулукка барганга дос болот жаман кыздар менен жүргөнгө дос болот коррупция кылганга мародерлук кылганга уурулук кылганга элди алдаганга азгырганга тоноп жегенге дос болот сени бузганга дос болот бирок жақсылыққа дос болмайды ушунча дос болуп сени намазға чакырбаса акыйкатка чакырбаса адилеттүүлүкө чакырбаса мамлекетти элди жерди ойлогонго чакырбаса құдай астындағы даражаң жоқ дегенде бир даража болсо қалғанға саңа калганга сага салымын саңа сага жакшылык каалабаса әлбетте бұл сага дос емес деп айтсақ урматтуу бир туғаным туура болот ислам дининдеги достуктун зарылчылыгы кандай десе албетте бир туугандык маселе ошондой эле жакшылыкка жанаштырып жамандан алыстата турган достордун ортосундагы бир такыбалык боло турган ошондой эле дос дос болгондо бирин бирин жакшылыкка жетелей турган максаттарды камтып ала турган дос мына ошол динибиздеги чыныгы достук деп айтылып андан кийин чыныгы достук бул бактылуулуктун сыры мына ушул нерсеге камтылат да адамдын жан дүйнөсүнөн ырахат алуусу ага руханий колдоо берип туруусу ошол адамдын башындагы кайгырган капаны кыжаалатчылыкты анын башындагы проблемаларды жууп кетире турган болот кээде сен өзүңдүн аялыңа балдарыңа кыздарыңа ата энең айта албай турган нерсени кесиптештериң айта албай турган нерсени досуңа айтып ошондон кеңеш күтүп ошондон колдоо күтсөң албетте бул жакшы нерсе ошондуктан шариятыбызда достукка өзгөчө маани берген андан кийинки маселе дос деген сөз бул жанагы өйдө жанагыдай бир тирүү болсок бир дөңдө бир дөбөдө эгерде өлүү болсок бир чукурда болобуз дегендей жакшылык жамандыкта дос болуп ошондой эле эгер муктаждык боло турган болсо достор бири бирине жардам берип ошол эле учурда бергени милдет кылбасын эгерде досуна бир жакшылык көрсөтө турган болсо ошол жакшылыкты карыз катары коюп жазып алып кайра кайтарым берем дебестен бул достук үчүн болгон нерсе дей турган болсо мына ушул чыныгы достук болот ошондой эле достук албетте бири бирине сода иштеринде дүнүйө иштеринде дин иштеринде жардам берип ага жаңы пикирлерди айтып анын бир өзүнүн акыл адеп ахлагы анын дини экономикалык материалдык абалы жакшы бир жолго түшкөнүнө себеп болуп пикирин айта турган болсо мына ушул дагы чыныгы достук мына ушул достукту ислам дини бизге сунуш кылат урматтуу бир туугандар биз өзүбүзгө келип түшкөн суроолорго көңүл бөлөбүз биздин номурубуз сексен алтымыш номуру эгерде ушул жерге смс суроо жөнөтсөңүздөр албетте сиздердин сурооңуздар бизге келет урматтуу бир туугандар демек жакшылыкка жанаш деген темадабыз ысык көлдүн балыгын кармап сатып жан баксак акчасы арам эмеспи дейт эгерде мамлекет тараптан тыюу салынбаган учурларда ошону алып сата турган болсоңуздар албетте ал зыян эмес ал адал эсептелет анткени бул адал нерсе а бирок мамлекет тыюу салып балык көбөйсүн же болбосо башка бир нерсе анткени ошол балыктардын көлдө болуп туруусу көлдүн өзүнүн бир сакталып туруусуна көлдүн экологиясынын бир бузулбоосуна көлдүн көл бойдон сакталып туруусуна себеп боло турган факторлордун бири болгон себептен мамлекеттеги жанагы ошол жанагыдай бир тыюуга уруксат мындай бир тыюу салган учурда кармаганга болбойт бирок адам ачка адам болуп калган учурда ошондо мажбур болуп калса ал учурда ал нерсе уруксат берилет бирок кээде карап олтурсаңыз андан башка жол менен курсак тойгуза турган жолу болуп туруп деле болбой эле барып аткан болсо бул адамдарды күнөөкөр деп айтар элекааейкумажы мунафык деген эмне эмне эмес ким деп айтсаңыз анткени эмне деген сөз бул жансыздарга ә, айтылат дагы ким деген сөз жандууларга Әмі айтлат... а мулафф деген бул жандуу адам болот кененирээк айтып берсеңіз дейт мунафык деген сөз араб тілінде нафак нафак деген бұл туннель деген сөз жанагы төбе башында туннель бар емес екі беті бар сол сияқты екі жүзі бар деген сөз кейбір бир адамдардың адамдардын үч төрт жүзі болып кетеді кетет сага келсе башканы сүйлөйт тияка барса башканы сүйлөйт а шындығы түз мааниси бұл ошол шарияттагы мааниси сыртты мусулман

Тозоқтың төрінде болған Тозоқтың төрү эңтү түйістік жері болот ошол жерге мұнафықтар түшөт Құдайым ошондан сақтаған болсун Құдайдың аты жахабабыз дааватчылар ошентип айтып жатышат дейт жахабабы дейт жок ә, алар даватчы емес. Бұлар ошо жахабанын күбөлөрү дегенде келіп кудайдын жахава деген бұл фирка туура емес маселе элибизди бөлө турган ар кандай фиркалар агымдар жамааттаразы кеткен ошолордун бири мына ушул жанағы жахабанын күбөлөрүбүз дегендер эч кандай буларга ишенбегиле булар мусулманчылыгыбызды бузуп кыргыз элин кыргызстандыктарды ар киргізіп динге киргизип анан бөлүп жарып бизди согуш кылып граждандык согуш кылып сириядагыдай йемендегидей анан биздин жерибизди тартып алып бізді кул кылып жүргүсү келген капырлардын иши аларга ишен беш керек аларды укпаш керек албетте кубалап чыгып аларга кол менен каршылык көрсөтүүгө шарият жол бербейт азыркы учурда анткени мыйзам жол бербейт бирок эмне укпай коюу биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар эгерде айыл чогулуп аксакалдар чогулуп ошол адамдар биздин айылга келбесин анткени биз каалабайбыз деп айтсаңыздар анткени ошол айылдын милиционери башкалар албетте бул нерсеге мен ойлойм чара колдонуп беришет деп кайнэнеге жана қайнатаға қызмат қылған ә, келінді келиндин милдетиби дейт шарият бойынша, ә, ислам бойынша милдетті емес бірок инсан бойынша. исламият бойынша милдетті емес бірок инсаният бойынша милдетті анткени ошол келин кайын журтка кызмат кыла турган болсо кайната кайненеге кызмат кыла турган болсо ошол келиндин кайнене болгондо мунун келини дагы албетте кызмат кылат демек динибиз кайнетеге кайнатага кайнэнеге кызмат кыл деп буйрубаганы менен ал биздин салтыбыз биздин маданиятыбыз биздин адамгерчилигибиз ошол нәрсеге буйруйт чындыгында кээ аялдар бар ошо келиндер күйөөлөрүн жакшы көрүп ошону менен жашагысы келет бирок анын ата энесин жаман көрүп аны менен жашагысы келбейт бул деген туура эмес маселе кантип сенің сенин күйөөң жакшы аны тууган аял жаман болуп калсын эгерде күйөөң менен бактылуу болом дей турган болсоң сен мына ошол ата сен күйөөмдөн жашыруун кайрымдуулук кылам көз карашыңыз дейт менин көз карашым эмес сен мага диндин өкүмүн сурасаң айтып берем диндин өкүмү эгерде ошол акча сенин өзүңдүн жеке менчигиң болуп өзүң иштеген акча болсо анда жашыруун деле ачык деле кылсаң боло берет эгерде күйөөңдүн акчасынан уурдап кала турган болсоң анда бул нерсеге сага сооп берилбейт уурдап кыла турган болсоң сага сооп берилбейт балким уурулук үчүн сен күнөөкөр болосуң жыйырма жылдык жөнүндө түшүнүк берсеңиз нооруз жөнүндө дейт нооруз жөнүндө айтканбыз бул боюнча китебибиз бар бактылуулуктун формуласы мына ошондо карасаңыз билесиз бул ошол илгерки перс элинин отко сыйынгандардын майрамы мусулманчылыкта бул майрам белгиленген эмес ал эми мындан кененирээк курчураак макаланы мына ошол бактылуулуктун формуласы деген азыр интернетте play marкетте баардык жерде бар окусаңыз болот ал эми жыйырма жылдык жөнүндө бул жөнүндө көп айттык ошол жерге барганда адамдар бузукулук болуп башка болуп анан жыйырма жылдыкты милдеттүү катары көрүп алат эгерде ошол жерге барып арак ичилсе эркек аял аралашып алып бийлеп шалактап анан жаман жакка кете турган болсо албетте бул арам маселе бирок жөн эле жолугуп барып мектепте ушундай экен деп бири бирине даават айтып түшүндүрүп мектепке бере турган белегин берип кайра ошол күнү эле кайтып кетсе анда бир жөн анан жаман болуп жанагыдай бир ар ким ошол жерге мактанып бири бирине кийимин көрсөтүп бара турган болсо аны шариятыбыз колдой албайт Salamatsız siz bu Esselam e, aleyküm de uçurasan e, bu cakşı olur. Salamatsız salamat bu bu salam da şu. Ben sana cakşı deyip cevap vereyim. O zaman ben bir Esselam aleyküm de İkinci ay, ayal alış üçün birinci ayal uruksat biriş kerek e, bir deyit. Uruksat bir veyt al biriş çarp dağımız. E, Birok ikinci ayal birinci ayal biliş kerek. Kebir erkekler birinci ayal uruksat alvaş kerek dese al bilveş kerek. Çok alvaş degenmenin bilveş degen iki başka ayırması var. демек ikinci аялды биринчи аял біліш керек керек болсо тааныш керек бирок аялдардын укугу бири менен бири келбесе бирок катташкан жакшыраак ал эми аялдын уруксаты кереги жок анткени бер десеңиз эч ким уруксаат бербейт шариятта аны айткан анан кээ адамдар түшүнбөй эле аялдын уруксаты керек экен аялдын уруксаты керек экен ал каяктан чыгарган сөз жерде сөз бар алып алған болсо албетте жакшыраак анан бир маселе бизде эркектер биринчи аялдын уруксаты керек эмес экен деп алат дагы биринчи аял билгенде аялынан коркот аялдан коркот апасынан анчалык корккон эмес андайларга ошол бир аял көптүк кылат ошолор ошо бир аялдын туфлисин тазалап юбкасын этегин тартып оңдоп берип ошону эле карап жүрүш керек алар экинчи аял болбойт эркек болуп кыйын болуп экинчи аял ал көчөгө чыгып кетип анан биринчи аял билип калганда кокуй деп таштап койгон эркектерге андайларга арам экинчи аял ошону билиш керек азыр бүт ушундай болуп кетип калды бекинип алып эки күндөн кийин кыйын болот андан кийин аялы билип калып болду мага болбой калды аялы билип калды деп жанагы жүрегі дирилдеп кеткен ба көпөлөк қанатында канатындай дирилдеген корко эркектер бар еркектерге ошол бир аял көптүк кылат эркек киши аялдан дос күтсө болобу жок садага алса болбойт эркек киши аял киши булар эрди катын болот бирок дос болбойт ал уят нерсе жөн эле дос деп коет ойнош деген сөз ал деген сөз көбүнчө эле ойнош кызматташ болот башка болот эркек менен аял достук деген сөз жок кызматташуу деген бар бизнесте башка нерседе анан дос болуп экөө кечинде саунага барып же болбосо экөө кечинде мисалы үчүн кафеде отуруп алып сүйлөшүп башка ушул үчүн жокко чыгарыш керек эркек аял бири менен бир дос болбойт кызматташ болот же аялы күйөөсү болот анткени мен таң кала берем эки дос отуруп жалгыз сырдашса болот экөө сырдашып атып анан козголуп кетип кошулуп кетсе анда достук каякта калат досу менен досу кошулуп алган болоб астагфирла ошон үчүн ал уят нерсе бир жолу эле жанагыдай бир боекчуну боечу деп атасын сакалын боейт деп достук деген теманы көп аш кылып аны көп адамдар булгап кое турган болушту үшүрдүн тартиби кандай парызбы кимдерге берилет дейт үшүр деген ондон бир бул жанагы егін тегінден дыйканчылыктан беріледі бұл важып парыз емес важип Бұл ошол зекет кимге берилиш керек болса ошондой кембағалдарға берилет мына Бің мектептеги мисалы үчүн мындай кыйналып иштеген жаш мугалимдерге берсе болот кээде айлык аз врачтарга берсе болот айтор кимдин ошол бир жашоо турмушу кыйын болсо ошол адамдардын баардыгына берсе жарай берет медреседеги балдарга берсе болот студенттерге берсе болот балдар үйіне берсе болады карылар үйіне берсе болады айтор ошол ондон бир мисалы үчүн он кап буудай алса ошондон бир кабын ошол жанагы жетим жесерге берүү бул үшүр ошол Ал бул жылда бир жолу эмес эгин бышканда эле бере берет эгерде сиздин жерден бир жылда эки жолу түшүм алсаңыз анда эки жолу тең бергенге туура ата энебизге айтпай нике окутуп алсак болобу аныкы экинчи турмушу экинчи аял кылып алсам дейт жок баары бир болбойт деп айтат элек анткени ошол экинчи аял сен кор кылып коюшуң мүмкүн анткени сен ким билет эле деп анан кийин бир күн таштап кетип кыз эч кимге айта албайт ошондуктан экинчи аял кыласыңбы төртүнчү аял кыласыңбы колуңан келсе ошол жанагы атасына айтып агасына айт анткени кокустан кызды таарынтып койсоң сени келип токмоктоп көчүгүңө тебиш үчүн ошол эркек туугандары керек көптөр ойлойт эмне үчүн эркек туугандар билиш керек мен өзүм өзүм билем деп кызда эрге тийип алат кандай өзің өзүң билесиң сен уруп койсо башка кылса зорттап келсе өзүң өзүң билбей каласың дагы ошол элге тийге келгенде алакандай жериңе э чыга албай туруп эле өзүм эрге тием дей бересиң аның туура эмес кызым аның туура эмес атаң же билиш керек ошол эркек капа кылганда сени бакпай койгондо же уруп койгондо келип ошондон өчүң алып бере турган укугуң алып бере турган сени коргоп кала турган эркек бир тууганың болуш керек же атаң болуш керек көптөр түшүнбөйт менин укугум бар анан менин демократиям бар анан мен деген демократия сага д аш болуп бербейт сага көчөдө калганыңда өлтүрүп кеткенде уруп койгонунда бакпай койгонунда ошондон анан кийин кокуй дин экен дейсиң ошон үчүн демократия ошол жанагы ошондой дини жокторго насип кыла берсин биздин өзүбүздүн салтыбыз деген бар каада бар элибизде калыңсыз кыз болсо дагы каадасыз кыз болбойт деген сөз бар ошон үчүн мындай бир көчөдөн калгандай болбой сойкулардай болбой ата энесин айтып элерге тийиш керек сабыр кылып тур эми бир жума ары бери эчтеке болбойт бирок ошо айтып эле күйөөгө тийгенин Ayal kişi erkeke kol götürse günü övü deyip, günü övü deyince bir kata, erkeke deyince iki kata, üç kata, ayal deyince dört kata gördün mü? Sen de buna ki bir sülümde dört kata et deyince sıra o çok, beş kata. Buna ki beş kata cazavatlarsın, ki benim sırağımı sen kantip çünüp kantip o ağa coğup veresin, ben onu çünmeye kaldım. Degeli sırağını tuğra vergin adam, o şol tuğra, coğutup tuğra çünle aladın. Ana sırağını iptal yalvasan, özünün sözünü özün iptal yalvasan, ana benim sözüm kantip çünlüyorsun sen. көрдүңбү тууган ошон үчүн келгиле тилди туурааак кылып жакшынакай кылып мындай бир жакшык жазганды үйрөнүшүбүз керек бу мектепте он бир жыл бекер окуду ошол бекер окуп туруп бир эки сүйлөм жаза албай турган болсок анда мамлекеттин акчасын арам жеген болобуз биз сага деген канча мугалимдер айлык төлөндү мектептерди салды директорлор канча кыйналды апаң атаң сени канча окутту анан келесодой болуп жазган сөзүң сеники мындай болуп турат бул эмне деген сөз бул кана он бир жылдык билим каякта калды мен пифагордун теоремасын сураган жокмун же башка нерсени сұраған жокмун жөнөкөй эле бір сөзді ката жазып атсаң сенің тілің қалды калды каякта сенің маданиятың қалды чымчыктар сайрап атканда чымчык сайрайт үндүктүкүн тиги тоқ тооктукун тиги өрдөк сайрап жіберген жері жоқ сен адам болып туруп өзүңдүн тілің эптей албай атасың аял киши еркекті ұрғанға болбойт еркек та аялды урганга болбойт бұл арам болып есептеледі эми азыр жанагы сезим деген борбор бар ошол жанагы ә, аялдар таяк жеген аялдар соктаган эми азыр ушундай бир эркектердин да таяк жеген борборун ача турган болуп калды анткени ушундай бир учур келип калды аялдар чачын кырккан сайын булар жанагыдай бир эркектердей болуп бирөө менен мушташкысы келе берет чачы өскөн сайын булар назигирээк адептүүрөөк болот канчалык шым кийген сайын ауереттерин ачык көрсөтүп жамбыштарын чурайларын көрсөткөн сайын уят кеткен сайын булар эркек менен мушташкысы келип өзүнүн назиктигин жогото берет ошентип азыр зулум жеген запкы жеген эркектер көбөйүүдө ассаламу алейкум наристенин тушоосун кессе болобу ширк эмеспи дейт эгерде осын кеспесең болбойт сөзсүз түрдө кесиш керек дей турган болсоң ширк болот а бирок антип айтпай эле жөн эле ошол тушоону кессек жакшы болот жашоосунда чалынбасын тилинен чалынбасын дилинен чалынбасын дининен чалынбасын акыйкат жолдо жүрсүн адал ырыскылуу болсун тайгаланбай басын, деген жакшы үмүт менен тушоо кестирсе албетте мунун зыяны жок бул ошол салтыбыздын бир көркөм жерлеринен деп да албетте туура болот мүрзөгө эстелик койсо болобу деген суроо экен урматтуу бир тууганым мүрзөгө эстелик койгонду шариятыбыз четке кагат шариятыбызда адам эстелигин тирүү кезинде коюш керек бирок таш менен эмес баш менен коюш керек ошол адам эмгек кылса мамлекеттин бүтүндүүлүгүнө эгемендигине динибиздин тууралыгына улуктугуна аракет кылса илим билим берсе жакшы бала тарбияласа атаңа рахмат деп айта турган болсо мына ошол эстелик ал естелік эстелик таштан қойып койгондон ал естелікті бирөө эстесе бир жөн болгону топурактын баарын басып топырақтан аба кирбей жанағы маркумду кыйнагандан башка эч жарым кыйынчалык жоқ. албетте бұл сөздің бардығы ұрматты бір туғаны мусулман елі үчүн ал эми мусулман эместер же башка алар өздерін өздері білет өтүктөрүн төргө аларга биз эч айта албайбыз Саламатсыз саламатсызбы Түркістанға зияратқа барса болову түшүндүрүп бериңчи дейт Түркістан бул қазақстандағы бир шаар албетте ошол кадимки бир шаар катары барып ошол жерди көрүп ошко самаркандка баргандай барса бир жөн а бирок ошол жерге барганда дуба кабыл болоор экен ошол жерге барганда ушундай болоор экен кудайга бир кадам жакындап қалар экенмин дей турган түшүнүк менен барса албетте туура эмес ошол жака барып келип орду ачып андан кийин мазар кыдырып ошентип жүрүп эрке ал аралашып алып кара кой союп анын сөөктөрүн чогултуп алып барып көмүп анан ошону менен жакшы болуп кетет экенсиң кокуй антсең мындай болот экенсиң кокуй дегендердин баардыгы ширк болот ага кошулбаш керек анын кереги жок бир саякат катары барса бир жөн бирок касиеттүү жер катары бара турган болсо анда албетте бул туура эмес бул ширк болуп эсептелет атам арак ичет апамдын жүрөгүн оорутат менин ага мамилем кандай болуш керек дейт эми ошол атаң атаң сеники атаң жаман десең бирөө атасын жакшы атасын ме ата кылып ал деп бербейт берсе деле болбойт болсо деле өтпөйт өтсө деле жарабайт түшүндүңбү ошондуктан ошол бар атаңа ыраазы бол ага дуба кыл эгерде апаң кол көтөрсө ошол кол сага тийсин сенин колуң атаңа тийбесин апаңы сактап қалғының. бирок атаңа катуу айтпа ал ата деген болот ата ошондой балким бүгіндердің бир күнүндө құдай кудай таалам мээрим ырайым таштап коер балким жакшы болор бирок атага акарат кылган болбойт энеге акарат кылган болбойт экөө урушуп сен алардын ортосунда мушташың түшүп энеңди сактап қал, бірақ өкені бірі-біріне уруштурба өкені тосуп қал. Өкені жакшы мамиле қыл, аға уф деп айтпа ага катуу айтпа қолын колун силикпе ал ұрсын, бірақ муштуму сага тийсин ошондо атанын кадыр баркын сактаган болосуң ошондо урмат сыйга ээ болосуң ит бақса болуы, периштелер келбейт деген чынбы чын, чын. мына ұшындай хадис пайғамбар осуятында келет үйді ит бакса болбойт үйдө сүрет турса болбойт периште кірбейді а периште кірбеген үйде бактылуулук болбойт а бирок ит кароолчулукка ошондой эле бир мал бакканга же бир дыйканчылыкта бир кылганга мажбур болуп кала турган болсо ит бакса бир жөн бирок ошону үйгө киргизип жанагы өзүңдүн тамагыңан ичирип жанагы бир кээ бир адамдар ушинтип ичире берет андай кылбастан бир короонун четінде байлап түндө агытып кайра күндүзү байлап ошол ит сыяктуу мамиле кылсаң анда бир жөн анан бир жөн эе жанагыдай кучактап жатып алып анан аны менен бир жалашып отурган нерсе бул шарият боюнча арам ал үйдөн периштенин баары качат ассаламу алейкум чач алып жатышат қо, чачыбызды сатсак болобу болбойт арам арам, Адамдың арам. Сасаң, сатып, отырып, адамдын денесинин бардық бөлүгү арам бүгүн чач сатсаң эртең башка нерсе сатып ошентип отуруп адамдынө саткынга өтүп кетиши мүмкүн адамдын алып койгон тырмагын дагы сатканга болбойт арам арам жана арам бир гана нерсе ошол жанагы дааратканадагы нерсени алып барып бирөө алып барып ошол иштете турган болсо ага макул деп айтабыз бирок ошону дагы сатканга болбойт анткени адамдан болгон нерсенин баардыгын сатуу арам адамдын урматы мына ушундай деңгээлде турат час саткан кан саткан арам донор болгондо соопчулукка бересиң ошондо гана болот анан бөйрөгүмдү сатат элем өпкөмдү сатат элем антет элем минтет элем дегендер жок андай болбойт андай шариятта тыюу салынат аялымды алдасам болобу дейт болот аялды алдаган жакшы болот сооп болот ошентсең бактылуу болосуң бирок бир эле учурда ал кайсыл учур аялың ошол ә, тамақ жасаса анан тамагы былтыйып калып тузу ачуу болуп кетип кашык салсаң жыгылбай бир тылтыйган ботко болуп калса оокатың жакшы болуптур дейсиң аялың сага жасанып бетин боеп бирок эптеп боей албай бир маймыл болбосо деле сен сулуу экенсиң деп коесуң атайын сага бир жакшы кийим кийинсе кийими жарашпай калса деле бүгүн айчүрөк болуп кеткенсиңби деп айтып көңүлүн көтөрсөң ошондо дурус болот андан башка нерсед алдаган жакшы эмес анткени аялдын көңүлүн көтөрүү аял дайым аракет кылат күйөөсү жагынгысы келет ошону байкабай коюу бул акмакчылык аны байкаш керек ошого мактоо айтып ага комплимент мужамала деген нерсе бар ошону айтып турса сооп болот мына ушуну эгер алдоо дей турган болсок мына ушул болот андан башка алдаган жакшы эмес талакты эркек киши берет аял киши бере алабы дейт андан кудай сактасын аял киши бере турган болсо эртең менен бир талак түштө бир талак кечинде бир талак дагы эртеси бир талак кофе кайнабай калды бир картошка жок бир талак күн жаап койду эки талак айтор аялзаттын талабы көп болот аткарбай қалса қапа бола береді аял нәзік құдай назик жараткан ошон үчүн булардын нәзіктігі сынып калбасын нәзіктігі жоғалып кетпесін жоюлуп кетип жоон ооруп эркек болуп калбасын деп кудай таалам аялдарга талақ укугун берген емес аял күнүгө жүз жол талақ берсе де талақ түшмек турсун қозғалып койбойт бұл талақ эркектин қолында бирок азыркы учурда эркектерибиз аялдан беш бетер болуп дарт дегендей бале деп дароо эле талак бергенге өтүп алды мына ушул туура эмес эми менин колуман келбейт бул ошол кудайдын өзүнүн иши эгерде менин колуман келгенде эркектерге дагы талак бергенге болбойт деп айтат элем анткени азыр эркектердин табияты аялдардыкындай болуп калды дагы урушканда эле бисбеле талактан баштайт аял менен айтышып аял менен мушташып аял менен урушуп деги эле аял менен айтышкан аны менен мушташкан аялдын сөзүн кектеп калып ушинтип айткансың деп өмүр бою жүргөн ошол эркек бул эркекчилик мырзачылык эмес бул уят бул деген жанагы ишпаналик болот бул деген акмакчылык бул деген бир жарабаган жорук болот мурунураак да суроо бердим процент алган адам акчасынын башын берип койгон өзү өтүп кетти процентин доолап жатат энеңер тигил дүйнөдө кыйналат дейт эмне болот дейт мурунураак да суроо бердим процент алган адам акчасынын башын берип өзү өтүп кетти процент доап жатат жок андай эмес өтүп кеткен адам өзү төлөп берсин деш керек анан эгерде миң сом алып туруп анан миң сомун төлөсө анда кутулган болот ал эми анын процентин берсе анда ошол берген адам мүзөдө жаткан адам дагы кыйналат ал акчасын мисалы үчүн миң сом алса миң сомун төлөп бергиле эненин калган мурасынан анан процентин төлөй турган болсоңор анда эне кыйналат а төлөбөй турган болсоңор эне дагы кыйналбайт тиги берген адам дагы кыйналат анткени бул арам нерсе арамды улантпаш керек ошон үчүн энеңер алган акчанын өзүнүн башын бергиле анын жанагыдай капиталдын өзүн а бирок анын сүткорлук процентин ә, бербеш керек ошондо туура болот ассаламу алейкум аялым гинеколог аборт жөнүндө кеңири айтып берсеңиз дейт аялдардын гинеколог болгондугу бул жакшы анткени ошол аялдарды карайт ошон үчүн кыздарыбызды окутканда ошол дарыгердик окуткан аракетин көрүшүбүз керек аборт боюнча ошол каалаган аялдын эле курсагын жара калып же бир чукулай калып эле абиретин ошол балдарын союп чыккан бул арам болот ушундай бир учура аборт болушу мүмкүн ошол ичиндеги бала менен эненин тагдыры ушунда тең салмак болуп калып же эне же бала дегенде төрөлө элек баланын тагдыры эмес төрөлүп жашап аткан эненин тагдыры астыга коюлушу керек мына ушундай учурда анан фигурам бузулуп калат эки бул эки кызым бар дагы бирөө төрөсө бешөө личный болуп калат ага үйдө керебетим жок эле фигурам бузулуп калат баланы түгүн эшматашпа булардын баардыгы шылтоо эмес же ошол бала төрөлө турган бала өлүп кала турган болсо же төрөлгөндө бир таптакыр ыңгайсыз инвалид болуп башы чоң болуп буту кичине болуп анан адам сыяктуу эмес кыйналып өлүп кала турганы анык болуп калса медицина тарабынан мына ушуларды ошол бойдон алдырганга уруксат берилет анан бирөө келип эле боюман алдырып койчу деп эле айта берсе ме деп эле алып кое турган болсо анда бул адам адам өлтүргөнгө тете күнөө болот демек аборт кылдыргандан өтө этият болуш керек ошол врачтардын жанагындай бүтүм заключениясы келгенден кийин алдырбаса болбойт болбосо эне өлүп калат же өтө олуттуу ооруп калат десе анда ошондо гана алдырса бір жөн андан башка учурда болбойт аллах сізге бекемден ден соолук берсин Сіз бізге бизге керексиз дейт рахмат тууганым мен элге керекмін, эл мага керек айтор баарыбыз бирибизге бирибиз керекпиз эл менен сен кишисиң эл жок болсо кийиксиң деген сөз мына ушул маселе биз баарыбыз баарыбызга керекпиз туура кээ бирлер түшүнбөйт кээ бирлер барктабайт бирок элден айланса болот эл бардыгын билип турат калк айтса калп айтпайт деген маселе бекерин айтылган эмес деги эле мен ушул элдин уулу болгонума сыймыктанам ушул элдин уулу болгонума мен мактанам даңктанам урматтанам тагдыр маселеси жөнүндө айтып бериңизчи кесибин дагы тагдырга жазылганбы деген бекен айтор Тағдыр деген сөз чен өлчөм деген сөз анан кээ бир адамдар тагдыр дегенде тагдырга шылтап коет тагдырга шылтанбайт тагдырым ушундай болсо кантейин налат айтайын деп тагдырга айтып аткандар бар тагдыр деген сөз бул сенин өзүң кылган ишиң тагдыр деген сөз бул сенин тандап алууң а тағдырға жазылып калды деген сөз кудай таалам сені жаратып эшмат сени жаратып ушуну жараткандан кийин ушуга тандоо берсем ушул тандоону кантип пайдаланып кантип тандап кантип кандай жолго түшөрүн кудай таалам алдын ала билип жазып койгон деген сөз тагдыр деген сөз кудайым кааласаң каалабасаң мына ушону кыласың деген сөз эмес ошон үчүн арак ичип алкаш болгондордун сойку болуп кеткендердин тагдырым ушундай экен кантейин деп тагдырга шылтап акылдуу болгондор эч кандай жүйөөсү укечпейт аял киши милиция кызматкери болуп иштегени күнөө эмеспи жок күнөө эмес анткени аял кылмышкерлер келгенде аялдар караш керек болот да бирок түнү менен салпактап кетип калганы болбойт аялдар ошол күндүзү иштеп же дежурга тура турган болсо эркек аралашып кетпей турган жер болуш керек урматтуу бир тууганым анткени аял кылмышкерлер бар күнөөсү бар күнөөсү жок бар ар кандай аялдар бар ошол эркектердин колунда калып калбаш керек аялдарды аялдар гана караш керек мен еш турмушка чыккым келбейт эки к керек мындай Ко, жанагыдай ә, кошмо к керек жетим ә, кызбы балабы багып алса болобу дейт жалгыздык жаратканга жарашат анан бирок сени бирөө мажбурлай албайт колуңан ә, келсе багып алганың жакшы бирок ошол балага сен кантип тарбия бересиң өзүң жалгыз болсоң а балага атанын дагы эненин дагы тарбиясы керек Еркек атаны тәрбиесі керек кызга дагы атаны тәрбиесі керек Атаны тәрбиесін көрбөй қалған қыз кейін турмушка шықса, күйөөсүн ұрматташты билбей калат ошон үчүн бүтүн үй бүлөдөн үйленген бул эң жакшы нерсе колуңдан келсе бирок бул деген жетим калган жесір калгандардын балдарын алса болбойт деген маани эмес болгону сенде тандоо укугуң бар демек тандоо укугу ушундай маселе өзүң жалгыз жарым болсоң андан кийин дагы бирөөгө жалгыз жарым тарбиясын бер, жарты тәрбие бере турган болсоң ошол баланын тагдырына балта чаап койбойсуңбу үчүнкел жаман болсо дагы күйөөгө тий балким сен билбейсиң бирок турмушка чыккандан кийин ошонун жакшы экендигин билип калаарсың бекерине пайгамбар сүннөт кылган эмес ошондуктан сен үйлөнгөнгө аракет кыл турмушка чыкканга иншалла баардыгы жакшы болот ошондо болбосо андан кийин дагы карап көрө жатаарсың мышык бакса не болот только эт жейт чыгарып салсак күнөөбү дейт нан берип көргүлө анан жебесе ачка калат бир күн бир күн көнөт жанагыдай адам ага көнбөгөн болбойт эгерде эт бергенден зеригип аткан болсоңор колуңардан келбей атса анда жаз келгенде чыгаргыла азыр чыгарсаңар күнөө эмес анткени ал жол болун таап алат анан кышта январьда чилде убагында чыгарсаңар албетте күнөөкөр болосуңар демек чыгар же башка бирөөгө бер эти көп бирөөгө берсеңер болот балам буддизм кызга үйлөнөм деп жатат үйлөнсөм болобу дейт ага үйлөнгөндө никеси өтпөйт ал буддизм кыз будда дининдеи кыз ошол кыз мусулман болуп келине айтса бир жөн мынакей мен кече иркутский новосибирский красноярск деп кыдырып барып келген ошол жерде буряттарга тувинкаларга алтайлыктарга үйлөнүп аларды мусулман кылгандар бар экен ал жакшы а бирок алар өздөрүнүн будда дининде калса ага үйлөнгөнмүн жашоосу зына арам болуп сойкулук деп эсептелет ал шарият боюнча күнөө бойдон кала берет анткени мусулман бала мусулман жигит кайридин қыздардан же христиан қызға же иудаизм диндеги кызга үйлөнсө болот ал андан басқа диндегилерге үйленгенге болмайды олар мусулман болгондо ғана үйленсе болады ассаламу алейкум ууруларга қандай мамиле шариатта дейді уурулардын қолы кесіледі эгерде азыркы учурда он дирхан бул бир жети миң сомдон көп болып қалды кризиске байланыштуу мурда беш миң сом эле жүз доллардын тегерегинде ошончо акча уурдаса колу кесилиш керек болот бирок бул шарият өкүмү кытайда мына ушундай эгерде шарият өкүмү жаза ошол учурда акылдуулук хикмат бар эгерде ошентип колу бир кесилип калса адам өзү эле мактанбай калат мен ууру эмесмин деп айтпай колу көргөндө эле уура эмесмин десе эле колу мен уурумун мен уурумун деп кесилген кол ага көрсөтүп берип турат ошон үчүн бир жолу колу кесилет анан кыргызстандын баарынын колу кесилип калбайт ошону көрүп башкалар өздөрү эле уурдабай калат демек кылмыш кодексинде ушундай бир нерсе болуш керек ошол жаза болуш керек жана адамдарды ошол кылмыштан кайтара турган деңгээлдеги бир сыр камтылган болуш керек шарият боюнча уурунун колу кесилет колу кесилген ошол адам көчөдө колу кесилип басып жүрөт адамдар көрүп ууру экен деп этият кылып бекитип кымтым чөнтөктөрүн карап калат ошол өмүр бою ага жаза болот аны камап коюп жыйырма жылга он жылга аны жыйырма жыл багып эмне кереги бар Emni ölçün biz ak niyetten nalok ölçülür, biz o çok bir uğrunu bakışığız gerek. Anın kolun geçiş gerek, gerek etir, içilin, bargır, koy veriş gerek, cüre ötürücülüğün kılığa veriş, eldin bari gör, koy uğur iken de ondan saklanıp durak bağırdır. Bunu o şunda mesele çeçilet. Emni ne bakı veriyoruz bilmeyim ben. Ayalı bar durup, aram yolda cürüyüp, oyna üç kütkün erkek, nakireti kanday toz oku olat. Toz oku olat, toz oku olat. O şok oyna kütkün erkektin dağı, özünün ayal tarafına, kızlarına dağı başka bir oyna üç kütkün ал ойлойт ошентип жыргай берем деп жок антпе сенин кызың же небере кызың бир күн болбосо бир күн ошол дагы ойноштуктун торына түшөт анткени бұл алам, салынуу қашық, бир күн болбосо бир күн ошол кашык сагадага айланып келип калышы толук түрдө мүмкүн пайгамбар алейхисалам айтат зына ойноштук кылган адамдын ойноштук кылып аткан учурда ыйманы башына кадимкидей көтөрүлүп турат дейт ошол учурда өлүп кала турган болсо анда бул адам кандай абалда калат мал базарда иш кылса болобу болот болгон мал базарда чөнтөкчүлүк кылган болбойт уурулук кылган болбойт алдамчылык кылган болбойт бирок мал алып мал саткан далдалчылык ортого түшкөн ошол жерде тамак саткан ошол жерде жанагындай избар деп коет киргенде чыгып тыйын чогулткан болот бирок ошол жерге барып жанагыдай рекетчилик кылып черный болуп өзүңүз ошол жерден жанагыдай бир жанагыдай коркутуп воздух деп жанагы абага акча сураганы мына ушул арам болот ал эми адал эмгек кылсаң анда бул нерсе албетте жакшы болот жолдошум экөөбүздү жаман дуа менен дуалап салыптыр суутуп ал дуадан кантип арылсак болот намаз окугула намаз окусаңар баары ордуна келет анан жанагы кыргыздын жакшы бир накыл кеби бар оро орок тандайт деп кээ бир адамдар эптеп күйөөсүнүн көңүлүн ала албайт бети башын жакшылап жууй албайт чачын эптеп өрө албайт ич кийимин таза карай албайт да, анан күйөөм жаман дей берет кейбір еркектер аялы жаман дейді, эркек өзі колтук башын карабайт тырмақтарын албайт пайпағын бір айдан бери чечпей ыргыссам шыпка жабышып калат анан аялым жаман дейді өзү башың кара кудайым күзгү деген жараткан күзгүнү кара самындан арзан эме жок азыр бир жуунуп алсаң жаз келип калды азыр мынакей барып эле арттагы сууга түшүп алсаң аппак болуп каласың ошондон кийин кара суутуп койгон суутуп койгон деп эле сууткан сага суутуп коюптурбу кээ бир учурда карап отурасың кантип эле суутуп койгон деп жок андай эмес дин менен жаша динде аял кандай болуш керек эркек кандай болуш керек динде ата кандай болуш керек апа кандай болуш керек ошого маани берсең бактылуу болосуң жашооңдо дин жок намаз жок даарат жок андан кийин осуутуп коюптур дейсиң сага шайтан сууткан өзүң шайтандан ашып кеттиң таарат албасаң намаз окубасаң кудай тааныбасаң кандай болот намаз оку бир тууганым мен сага жакшылык каалайм балким айткан сөзүм оор тиет балким өмүрүңдө менден башка бирөө сага жаман айтпагандыр бирок жаман айтпай жакшы жок деген накыл бекеринен калган эмес намазды эки маал окуп турсаң болобу эми окуп тура бер анан калганы дагы турат ордунда карыз бойдон ана сен сұрап атасың да мисалы үчүн бирөөдөн элүү сом қарыз алсам жыйырма сом берип койсом болобу деп жыйырма сомдон кутуласың қалған отуз сомдан кадимкидей эле тутуласың үч кызды тарбиялаган ата бейишке чыгат дешет го ата жана апа ата өзү жалгыз тарбиялай бербейт эне дагы жалгыз тарбиялай бербейт үч кызды тарбиялап илим билим берип жакшы жерге күйөөгө узатса бул адам бейиш дегенде эки кызы барлар дегенде эки кызы бар дегенде бир кыз десе бир кызы бар деле тарбияласа бул деле бейиши деген бирок эркек бала деген жери жок демек шариятыбызда кыздарга болгон урмат ушунчалык деңгээлде кыздардын тарбиясына көп маани бериш керек кыздардын тарбиялагандан сырткары дагы пайгамбарыбыз алейхисалам ошол адамдар қыз төрөлгөндө капа болуп эми қыз болуп калды го десе ошол капа болбосун қыз, қыз төрөлгөндө ушул кызды тарбиялап мен бейін бейишке чыгам деген бир сүйүнүч анын көкүрөгүнө келсин деген ә, таризде ушуну айткан бизге азыр урматтуу бир туугандар рекламалык тыныгуу убакыт берип андан кийин улантабыз көрсөтүүбүздү биз менен бирге болуңуздар алыстап кетпеңиздер скорость – это движение вперед. Будь быстрее всех, ведь на счету каждая секунда. Получи максимум от интернета. Сверхскоростной 4G от Мегаком. Почувствуй настоящую скорость. Кыргызстан 200 миллионго жакын адамы болгон бажы биримдигине кирип биздин эмне даярдыгыбыз бар Қырғыстан дүйнөдөгү башқа мамлекеттерден айырмаланып экологиялық жақтан таза мөмө өстіріп өстүрүп сунуштоого чоң мүмкіншілік бар азра жемістері жашылдандыруу компаниясы европадан алынып келініп, Қырғыстандың түз жана толу аймақтарында тигилип тажрыйбадан өткөн Бір жылда түшін берген алма, алмұрып, қары өріп, қоқон абрикос жана башқа тез жетілі үйті көчеттерін сұныштайын. Бір түп алмадан 25-30 килограмм түшім алса олы. Бір гектарға 3000 түп алма отырғыз олса, андан 70 тоннадан 90 тоннаға чейін түшім алуға олы. Түшімді өлігі 25-30 жыл. Азра Жемиштери компаниясы. урматтуу бир туугандар азыркы учурда мына ош шаарында шаардык кеңешке шайлоонун мындай бир компаниясы жүрүп турат айта турган маселе кээ бир мусулман бир туугандарыбыз шайлоого катышуу арам катышкан болбойт дейт чындыгында бул шайлоо эмес бул тандоо ал эми тандоого катышууга ар бир мусулманын укугу бар эгерде сиз барбасаңыз бетиңизди жууган даарат алган ә, соо акыл эси соо адам мамлекеттин элибиздин динибиздин келечеги үчүн кам көргөн намаз окуган адам барып тандоо кылбасаңыз анда намаз окубаган арак ичкен ә, тамеки тартып ушундай бир кудайдан ә, коркпогон үмүтсүз бирөө барып туруп өзүнө окшогон бирөөгө тандоосун добушун берип коюшу мүмкүн ошондуктан ә, келгиле барып татыктуусун тандап добуш бергенге аракет көрүшүбүз керек анткени мына ошол нерсе ә, биздин мамлекетибиздин келечегине өзүнүн салымын кошот эгерде биз добушубузду бербей койсок же берсек дагы туура эмес бере турган болсок өң таанышка карап тыйын бергенине карап шайлай турган болсок анда биз добушка жооп беребиз добушубуз аманат бул боюнча сиз ошол шайлоо эмес тандоо шайлоо эмес тагыраагы тандоо деген менин макалам бар ушуну окусаңыз плеy маркетте бар интернетте бар бактылуулуктун формуласы деген китебибизде бар өтө терең маалымат алган болоор элеңиз деги эле шайлоо боюнча адамдарыбыздын түшүнүгүн биз мындай бир тазартууга тийишпиз урматтуу бир туугандар көз тийет деген чынбы деген суроо экен чын анткени пайғамбарымыз алейхисалам ал айну хаккун көз тийүү ақиқат деп айтқан өзінің осыяты бар адам көз тийбеш үшін дайыма намаз оқып даратпенен жүріп анан таңкы жана кечки зикирлерди дайыма айта турган болса дуаларды ошондо көз тийбейт ошондой эле эгерде сиздин көзүңүз бар болсо анда сиз бирөөнү караганда суктанганда субханаллах андан сырткары баракаллахфи кудайым сага берекесин берсин береке тап деп сөздөрдү кошуп машааллах деп мындай бир дубалар айта турган болсоң анда сиздин көзүңүз тийбейт анан бирок көзүңүз тие турган адамдар барып туруп ой кандай сонун экен деп суктанып жиберсеңиз көзүңүз тийип анда сиз дагы сактанбаган үчүн күнөөкөр болосуз демек этият болуш керек ассаляму алейкум короз уруштурган болобу таштай албай жатат байке дейт короз союп койсо ошону менен ташталып калат корозду уюштурган бөдөнө уруштурган ит кабыштырган талаштырган бука сүзүштүргөн адам мушташтырган булардын баардыгы шарият боюнча арам бул туура эмес маселе кооздукка баксаңыз болот тукум алыш үчүн баксаңыз болот бирок уруштуруу үчүн багып аны ошого акча койгон бул арам акча ошону тыйыш керек ошону тосуш керек а бул туура эмес маселе аны союп жеп койсоң ошентип уруштун баары бүтүп калат Nikeden murda zakıs alış керек degen сөзге kanday değilsiz. Elbette biz bu nesliğe karşıyız. Antkeni бул көп учурда кыйын болуп калат ушул боюнча мыйзам жазылганда биз сунушубузду бердик ал сунуш кабыл кылынды долбоор катарында биз жанагы нике курагына жеткен чоң болуп калган зат эркектер турмушка чыкканда алар андай болбосун молдоке нике кыйып молдоке нике кагазын тапшыргандан кийин молдоке осуят айтсын барып ошол силер жанагы жанагы айыл өкмөттөн загс каттай турган жерден барып ошол кагазыңарды алып алгыла деп ошондой бир милдет жүктөгөн атаб айткан айтқанды а бирок муфтият өзү молдолор өзү ошол нике кыйып аларга күбөлүк бере турган укук берилет бул муфтияттын өзүнүн күбөлүгү эгерде кокус сактасын жанагы а болду бу болду жырбай тамбас деп кокустан ажырашып кетип никени далилдегиси келип калган учурда мына ошол молдокелердин муфтияттын берген күбөлүгү дагы ишке жарай турган сотто өтө турган боло турган бир макамга жеткенди карап турабыз ал эми никеге жашы жете қыздар кыздар боюнча туура алардын ата энеси жетелеп барып атасы мен кызым ушуга күйөөгө берет элем деп мамлекеттен кагаз алып келсе ошондон кийин гана молдо нике кыйсын эгерде молдо нике кыйып койсо андай алып келбей туруп анда ошол никеге турган кызды аны алган баланы кыздын ата энесин баланын ата энесин анан нике никеге катышкан жанагы күбөлөрдүн баардыгын эгерде оң күбө болсо оң күбөнү эгерде тойдун баардыгын күбө кылса анда тойдогу эки жүз адамдын баардыгын акырында молдокени кошуп калмаса ага биз макул деп атабыз анткени ошондой бир баардыгын баары камалыш керек андай учурда молдокенин баарын нике кыйганда жалгыз кыйбастан тойдун ортосуна чыгып алып урматтуу эл журт билгиле уккула мына никелеп атам десе баардыгы тойго катышкан күбө болуп калат дагы ошолордун баардыгы соттолгондон кийин анда анда молдо эмне кылат баардыгы түрмөгө кетип калса молдо деле түрмөгө барып ошол түрмөдө молдочулугун кыла бере турган болуп калат анан молдо калып калып бары түрмөгө кетип калса анда молдону тойго ким чакырат анда ким никеге чакырат баардык жашоо түрмөдө болуп аткан болсо лотереядан лотерея жазылнбайт лотерея деп жазылынады жазылынат утуп ақша арам арамбы арам лотерея туура эмес азыр мына жогорку кеңеште төре мырза көтеріп тұрады жана басқа депутаттар ошаны колдошубуз керек лотерея бұл адамдардың ақшасын алдап тартып алуунун бир ыкмасы бул шайтандын жанагыдай бір түкүрүгү деп айтсақ болады ага ешқандай мойын моюн керек бұл арам нәрсе көз ачыктарга ишенсе болобу дейт ә, көз ачыктарга ишенсе болбойт урматтуу бир тууганым анткени көз ачык ә, булар бир ә, туура эмес адамдар ә, көз ачыктар ә, булар кудайдын каарына калгандар анткени ә, пайгамбарыбыз айтат кимде ким көз ачыкка ә, барып ошого ишенсе ыймандан кетет эгерде кимде ким ишенбей эле барып кандай экенин көрүп коеюн для интереса деп барышат да кызыкчылыкка деп ә, булардын намазы кырк күнгө чейин кабыл болбойт ошон үчүн жанагы көз ачык уюштурган кээ бир компаниялар телевидениялер бар а булар жакшылык таппайт кудайым сактасын ошон үчүн муну көрбөш керек барбаш керек укпаш керек эл мындай нерсеге каршы туруш керек саламатсызбы дейт суранам сизден айтып койсоңуз жакында энебиз өтүп кеткен оозунда протези калып калган эмне болот жаман болбойбу энебиз кыйналбайбы чоң рахмат энеңер кыйналбайт бирок протез жалаң алтындан болсо өзүңөрдүн ичиңер өтүп өзүңөр кыйналасыңар эгерде протез болсо аны алып койгон жакшы болот бирок калып кеткен болсо анда эч кандай зыяны тийбейт деги эле маркум өтүп кеткенде тиштери алтын болсо шон эгерде кыйналла турган болсо алып коюп сөйкөлөрүн алып койгон жакшыраак болот анан калып калган болсо анын иншалла зыяны тийбейт сүйүүгө кандай карайыз дейт сүйүү деген абдан жакшы карайбыз сүйу деген бұл жакшы нерсе бірақ сүйу деген сүйүү эмес бетиңден сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден анан ысык көлгө барып чөгүп өлүп калба бул деген сөз ошол сүйүү дегенде анын жаман жакшысына чыдаш керек анын мээнетине чыдаш керек сүйүү деген анын жаман жагын көрбөшүң керек деген улуу маани камтылнган сөз да анан азыркылар сүйүү дегенде көчөгө барып бирден баруу жеп эле өбөшүп катышууну сүйүү ал сүйүү эмес сүйүү деген жашоонун азап тозогун бирге көтөрөбүз бирибидирибиз колдойбуз өмүрдүн акырга чейин сүйүп жүрүп өтөбүз деген маани аны биз колдойбуз пайгамбарыбыз сүйгөн биз да сүйөбүз сүйүүнү эч ким тыя албайт ал деген бар болгон ссср убагында калыптанып калган ошол сссрде сүйүү жок деген түшүнүк азырга чейин кээ бир адамдарда келет деги эле мусулманчылык десе сүйүү жок экен д жок андай эмес сүйүү менен ушул жашоо биздин баардыгыбызга көркөм болуп турат бирок сүйүүнүн түрлері бар ата мекенді сүйі, елі жұртты сүйі, динді сүйі, ата энени урматтап сүйі. және әлбетте жубай қатары екі каршы жыныстагы адамдардың бири бірі сүйүүсү ал эми жанагы гейлердің сүйүүсү леспиянкалардын сүйүүсү бул акмак сүйі, бұл сүйүү эмес бұл жанагыдай жөн эле тозок отуна күйүү деген сөз болот шариат аял кишиге машина айдаганга уруксат береби албетте берет бирок жанагыдай бир таласка же болбосом тянь шаньга кетип калганга болбойт шаардын ичинде ары бери кылдырап барып келсе болот түндө калса дагы болбойт бирок айла кеткендеги иш а бирок жанагыдай бир күйөөсү же болбосо бир агасы иниси айдап муну ташый турган болсо өзүнчө эле бир ханышадай болуп түшүп алып чалкалап нары бери барганга эмне жетсин анан андайы жок болуп калып жумуштун баары мойнуна түшүп калган болсо анда байкуш аял айдасага деле макул эрди катын күнүнө урушса никеси бузулбай бузулбайт эрди катын ошот эси кеткен болушат дейт башка бир сөздө эрди катынын урушу Canağı daki degen gezdemenin kuruşu de. Tanrı cüğü öyle cahip koşan kuru kapkalat. O şun üçün ayar bir kek uruşu varsa giyilik iş beş gerek. Allah dediğinde de kayra cerraşı olarak getiriyor. O şun üçün Allah'a mani bir kerek. gerek. orduna geliverir. Bırak uruşu atkan da erkek de erkek bol ola da itelim. Ağa mani bir gele. Uruşkan da uğup durur. Ondan gün kayra'dan gele. Ayalda cakşılığına suyu iş gerek. O şun da cakşı ol. Baktılı olur. Ağa öç öşüyüp. Ağa eşki mandan misal üçün abiyek tapkan emez. İlgeri orman kan degen bol ошол ормон хан бир токол алыптыр токолдун тили бучук экен анан ал ошол ормон ханды көргөнү элчилер келип калса анан байбиче айтыпты токолдун үйүнө токолдун үйүнө барса токолдун оту өчүп калып ормон хан кемегеде күлдү пүф деп үйлөп аткан экен үйлөп атканда тиги коноктор кирип калса тиги акылы кемее токол айтыптыр оймон оймон дейсиңер ал чуркук да оймон деп айтат экен ормонду оймонуңарга күл үйлөтүп койдум деп мактанган экен ошон үчүн ага маани бербеш керек аялды урматтап сүйүп жашай бериш керек баардыгы ордуна келип айтсаң эле бал аны айтып албайсың амын өмүр бою түшүнө албайсың ал ошондой табышмактуу жан болот аял киши кандай болсо дал ошондой сүйүп урматтап жашай бериш керек кээ бир эркектер бар аялдарды эркек кылгысы келет аял өзү мындай бир кыйшык кабыргадан жаралса аны түзсөң кыс деп сынып калат аял қандай болса ошондай түшүн табияты мына ушундай ошондой пайдалан сага аял болуп берет сага жубай болуп сени бактылуу кылат кээ бир аялдар күйөөсүн эркек кылгысы келет ал эркек болуп жаралган анда сен деспянка болушуң керек эле эртең менен эртең менен кетесиң кайра алтыда келип калышың керек бияк бияка барбашың керек аялдыкындай болгонду каалайт жок андай эмес эркек эркек бойдон калганда аял аял бойдон калганда жашоо бактылуу болот эки эркек бир төшөккө жатканга болбойт эки аял бир төшөккө жатканга болбосо дагы азыр кетейиндер ошон үчүн келгиле дин менен жашасаңар баардыгы ордуна келет көзү өткөн кишиге куран окубайт деген мусулманчылыкта барбы андай жок ошол адашып кеткен анча мынча адашып деп айткан деле ә, туура эмес кээ бир нерсени ә, мындай бир өз алдынча түшүнүп алган кээ бир адамдар ошондой дейт бирок бул боюнча дагы куран окусак болобу тууганым деген менин чоң макалам бар ә, болот баардык тайпадағылар баардык жамааттагылар бардық, бардық масқаптағылардың бардығы куран окуса анын сообу жетет деген акыйданы толук түрдө карманышат ассаламу алейкум сүйлөшкөн кызымдын бири бирибизди жактырабыз ата энеси каршыдай көрүнөт бирок кыз макул эмне кылсам туура болот дейт ошол атасынын барып кызматын кыл астынан нары өтүп салам айт бери өтүп салам айт ошого жак көрүн сүйлөш ортого сал анан негизгиси дуба кылсаң баарын берет кыз макул деп кете берсең атасы макул болбосо демек жакпай аткан бир жериң бар өзүң карап оңдошуң керек сен анан оңдойт десе эле бети башыңа эле кирем деп косметологко бара бербестен өзүңү сапаттарыңды оңдо эркек бети жылтырап сулуу болот эркек өзүнүн адеп ахлагы менен жакшы болуп көзгө көрүнөт эгер жакшы боло турган болсо эмне үчүн сага кызын бербесин ошондой эле урматтуу ата энелер кызы турмушка бергенде анын үйү барбы жайы барбы машинеси барбы деп сурабастан дини барбы деп сураш керек намаз окуйбу эртең менен турабы бети башын жууйбу кудайды тааныбы деп сурасаңар эгерде ошого бекем болсо анда кызыңыз жыйлатпай багып алат анан андай болбой турган болсо анда бір күн болса бі бир күн кызыңыз куржунун көтөрүп кайрадан келип калышы толук түрдө мүмкүн ассаламу алейкум шейх бозой бі ичсе болобу дейт мас кыла турган бозо арам деп айттык ә, аны жүз жол айттық анан дагы деле кайра сурайт урматтуу ә, бір туғаным мына ушул суроо менен бүтүргөнгө аракет кылабыз деги эле кудай таалам баардыгыбызга жакшылык роологон болсун кудай таалам акыйкат ақиқат, акыйкат деп билдирсин өзү билдирген акыйкатка ээрчигенди кудай таалам насип қылған болсын құдай таалам бизге туура эмес жол туура эмес деп түшүндүрсүн өзү түшүндүргөн туюндурган туура эмес жолдон оолактаганды алыстаганды кудай таалам бизге насип кылган болсун кудай таалам ооруп аткан ооруларга шыпаа ажил берсин ооруп өткөргөн күндөрүн билип билбей калган күнөөлөрүнө каффарат кылган болсун кудайым карызы барларды карыздарынан кутулганды кудай таалам ажырашып кеткендер жарашканды таарынышкандар табыштырган насип кылган болсун кудайым иши жокторго иш берсин үй жокторго үй берсин уй жокторго уй берген болсун кудай таалам жүрөгүбүздө башка бир мусулманга деген жек көрүү көрө албастык ач көздүк болсо кудайым ошонду ыйман нуру менен жууп салган болсун эгерде биздин жүрөгүбүздө кудай таалам башка бирөөгө бир жакшы ниетибиз болсо кудайым ошол ниеттердин баардыгын кабыл кылган болсун ата энеңиз эгерде көптөн бери салам айта элек болсоңуз бүгүн азыр салам айтып алардын ал абалын сураганды кудай таалам насип кылган болсун Qudayım adashtırmasın. Qudayım şerməndə qılmasın. Assalamu alaykum və rahmatullahi və bərəkətuh.